Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр жана Базар ааламы каналынын катталуучулары! Бүгүн 7 апрель 2021 жыл, күнүгө жекшемби. Бүгүн Сокулук мал базарындабыз. Бүгүн суроолор боюнча беде урук, беде үрөндөрүн биринчи реклама кылайык. Ассалому алейкум, шеф! Канчадан беде уруктар? Беде уруктар 240тан, байке. 240, 250, 240, 250дөн, а? 250дөн. Булардын сорттору барбы, кандай? Бижутинский деген бир эле сорт болот. Бижутинский. Бижутинский деген бир эле сорт болот. Бижутинский. Кара беде. Кыргызчасы кара беде, а? 6 жыл. 6 жылдык, а? 6 жылдык беделер. Так, телефон. Жакшы берсе, 9 жылга чейин деле калтырса болот. Беде жакшы берсе, 9 жылдык. 6 жылдык беде чабылган. Канчадан? 240тан. Каердики? Сиз телефон номериңизди айтыңыз, кайсы жерде турасыз? Сокулук районунда турабыз, Сокулуктун өзүндө. 0709 59 57 58. Чалып келсеңиздер болот, мал базардын жанында жашайт. 0709. 59. 59. 57. 57. 58. 58. Урматтуу көрөрмандар, ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Бул беде уруктун ээси, чалсаңыздар болот, Сокулукта турат. Ал деле меники, бир урук, баары бир полянын уругу. Бир полянын уругу. Мына, мал базар өтө кызып атат. Эртең менен саат 9-10 болуп калды саат уже. Гектарына канчадан десең? Так, мына дагы беде уруктар канчадан булар? 240 сом. 240 сом. Кандай сорт бул? Сорт Кара Балтаныкы да эми, сорт билбейбиз точно кандай сорт экенин, айта бер. Булчу? Бул деле ошо Кара Балтаныкы. Дарылангандары. Ал да эспарцеп. Эспарцеп, а? Канчадан бул? 90 сом. 90 сом, а? Булчу? Ал эме, маленькая, таза дарыланган эмес да, маленькадан эмес. Булар да 240танбы? 230тан алат. 230. Канча, канчадан? 240, Жакшы. 240, 230, 90 сом. Анан неме? Кандай бул, түшүп бересизби, кандай болот? Мыналарды 235тен берем. Ал дагыны 225. Бул 85тен берем. Көп алса түшөсүз ошондо, э? 230 сом. 240 сом. Эспарцеп 90 сом. Телефон номериңизди айтыңыз, э. 557. 0557. 37 80 67. 37 80 67. Макул, рахмат, сатып алыңыз жакшы. Байке, канча бул урук? 230, а? Эмне деген сорт бул эми, или бирдей эле болобу сорту? А, жакшы, 230. Арпа, буудай, жүгөрүлөрүн карайык эми. Канча, байке? 220дан сатып атабыз, 230. Көп алса түшөсүзбү? Чөз. 230 дейт, түшүп беребиз дейт. Ассалому алейкум! Канча беде уруктар? 250, 220. 250, 220, а? Көп алса канча болот баасы, түшөсүңөрбү? Канча? Эми сурайт да көрүүчүлөр, Ютубка чыгат бул. О, арпа канчадан? 17. 17. Булчу, урукка кайсы, урукка сепкенге? Сепкенде кыманда. А, канчадан? Кыманда уже таза аякта 20дан тазасы. Тазасы 20данбы арпалар, э? Жакшы. 19 сом, а? Жүгөрү канчадан болот? Бул сепсе болот да урукка. Көп алса канчадан бересиз муну? 19 болчу. 5 тонна, 10 тонна алгандарга, например? 18. 18 бар да үйдө, э, сатыла турган. Арпа урукчу? Арпа урук 20 сом. Урукка? А мындай 17. Мындай 17 сом арпа, жүгөрү, буудай барбы, жокпу? Мындай 22 сом. Урукка. Телефон номериңизди айтыңыз. 0700 58 58 90 75. 90 75. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Арпа, буудай, жүгөрү үрөндөрү бар. Ассалому алейкум. Беде урукпу? Кимдики? Сиздики? Келет азыр ээси. 250 деп атат го. Сиз эмне сатып атасыз? Жүгөрү, жүгөрү. Жүгөрү үрөнгө эле? Жок, малга. А, малга, жемге. Тарттыңыз мына. Арзан быйыл вообще. Канча булар? 18. 18 сомдон, э? Жүгөрү. Рахмат. Мында 20дан сатып. Байке, канча болду куначың? Иә. 44. Жакшы. 44 миң. Ассалому алейкум, байке. Алейкум ассалам. Канчадан бул беде урук? 250 сом. Не деген сорт бул? Межитонский деген. Межитонский. Так, жакшы. Билерки союздуку да. Бул көп алгандарга кандай болот? Түшөсүзбү? Сөз. Канчадан болот? 10 сом, 20 сом. Канча алышына жараша да. 5 килодон нааразы 20 сом түшүп. Телефон номериңизди айтып коюңуз анда. 554 0554 00 92 46. 00 92 46. Жакшы. Ассалому алейкум. Канчадан көчөттөр? Көчөттөр алма, өрүк сатып алуулар 100дөн. Анан Булар кандай сорттору? Эмне деп койсо эле буларды? Карлик, полукарлик дегендей. Кандай? Карлиги бар. Канчадан? Карлиги бар. Ол дагы 100дөн. Болду. Бул 100дөн, мына карлик, алма. Бул груша. Груша. Анан мынау эме. Превосход алма. Превосход алма. Булар канчадан? 100дөн. 100дөн. Мыначы чоңураак экен бул. 150 жаңгак. 150 жаңгак. Булчу? Груша 100. Груша 100. Өрүк. Өрүк 100. Гиластар 200дөн. Гилас 200. Алма 100. Синеренке. Мына эмне? Бул сирен. Сирен? Гүл. Сирен гүлбү? А, булчу жаңгакпы? Жаңгак. Канча бул? 150. 150. Булар канча жылдыктар булар? Оны билбейм, ошону сурап алдым. А, жакшы. Телефон номериңизди айтып коюңуз анда. Неме? Ошкабы же Билайнбы? Боло берет. Кайсысы иштеп турганын бериңиз. 0703 0703 16 08 25. 16 08 25. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Мына жаңы көчөттөр чыгыптыр. Сокулук мал базарындабыз. Урматтуу достор, мына бүгүн Сокулук мал базарына, чөп базарга келдик. Байке, канча чөптөр? Бедеби? Жок, түшпөйсүздөр. Канчадан? 150 беде, а? А, кастрат? Жакшы. 170. Кана? Тоодун чөбү 170 дейт. Беде канча болот экен? 200. Кимдики бул? Сиздикиби? Беде 200дөн. Сокулук мал базарындабыз. Беде 200, тоодун чөбү 150. Ассалому алейкум. Канчадан беде? Беде 250. Я. А, силердики эмеспи? Бу тоодун чөбүчү? Я. 160. Жакшы. Так, беделер 200, 160 тоодун чөбү. Сокулук мал базарындабыз. Мына көлдүн ар жагына карасаңыздар, кой базар. Мындайдан. Азыр ошол жака өтүп баштайбыз дагы видео тартканды. Достор, каналга катталганды унутпаңыздар. Комментарий жазып, лайк басыңыздар.